şunca kontrastlı bir normali yerde okuyuz. Toyko padval, caman yerlerde okuyuz. Anı şu bok bütkönden daha 5 yıl okuğula sile, 5 yıl bekerge bizge işte bergile degen bu başı turamayız da. Болочок дарыгерлердин ординатуралык билим алуу мөөнөтүн узартуу боюнча өкмөттүн токтому быйыл январь айында күчүнө кирген. Ага ылайык медицина факультеттин студенттери 6 жыл теорияны окугандан кийин 3 жыл ординатура окушат. Буга чейин бул мөөнөт 2 жылдык болчу. Ошондой эле болочок врачтарды 5 жыл окуу вариантында сунушталыптыр. Эгер ал демилге жогорку кеңеш тарабынан колдоо тапса эле дарыгер болуу үчүн 11 жыл билим алууга туура келет. Бул ата-энелер менен студенттердин нааразычылыгын жаратууда. 2017 жылы бул приказ күчүнө кириптир. А биздин балдар 2012 жылы тапшырган. Биз балдарыбыз тапшырган экзамен тапшырганы келгенде абутурент болуп. Мындай сөз болгон эмес. Ошондуктан мен демекчимин, бул приказ ушул быйылкы 2017 жылы тапшырган абутуренттерге ошолордун ата-энесине гана күчү болот. Биз үчүн биз өтө нааразыбыз. Себеби деген биздин балдар тапшырганда балдарыңыздар 6 жыл окуп, 2 жыл ординатурага да окушат деген. Бул токтом 14-жү жылдан бери сайтта жүрөт дейт. Сайтка азыр карапайым эл киришти билбейбиз. Бирөөбүз базарда отурсак, бирөөбүз жер тырмалап атсак, бирөөбүз малды кайтарып атсак, каяктан сайтка киребиз? Анын үчүн кичине ата-энелерди чогултуп алып, собрание өткөзүп, түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн жок действительно. Мына 1 айдан бери ушул тызбызыбыз жүрүп жүрөбүз. Ош мамлекеттик университетинин медицина факультетинде бир курста 400-дөн ашык студент окуйт. Алар 6 жыл бою 48 000 сомго чейин контракт төлөп билим алышат. Андан кийин 2 жылдык ординатурада 24 000 сом төлөп, ооруканаларда практикалык билим алышчу. Эми минтип окуу мөөнөтүн узарышы өзгөчө ата-энелердин капчыгына оор келип жатканы белгиленди. 5 жыл контракт төлөгөнүбүз, биринчиден ата-энебизге ошол оор келип атат. Анан экинчиден убакыт көптөгөн студенттер үйлөнүш керек, күйөөгө тийиш керек, башка деген проблемалар болуп атат экинчиден. Анан үчүнчүдөн көпчүлүк студенттер бул приказга мындай каршы чыгып атат да. Себеби дегенде бул бизге ошо биринчи курсубузда же болбосо жок дегенде үчүнчү курсубузда эскертиш керек эле. 27 мартта круглый стол өткөрүп туруп, болду 798 токтом чыкты деп чыгарып койгону бул биз үчүн аябай чоң удар болуп атат да. Ал эми Ош мамлекеттик университетинин ректору Каныбек Исаков мындай реформа келечекте врач болууну каалагандардын билим сапатын жогорулатуу максатында киргизилип жатканы менен түшүндүрүүдө. Бул эми постановлениянын өзгөртүү боюнча биздин күчүбүз жетпейт. Биз азыр атайын өкмөткө кайрылдык, туурабы, саламат сактоо министрлигине кайрылдык, тиешелүү комитетке кайрылдык. Алар дагы карап көрүп атат, бирок ата энелер катар бир сунуштарды айтып атат да. Мен өткөндө айттым, бул эми трагедия эмес. Бул трагедия эмес, балдарым мына пешенесинде турат. Эртең дипломду беребиз биз мамлекеттик үлгүдөгү. Вот эгерде чындап эле дарыгер болуп элге, журтка, кыргыз элине кызмат кылам деген болсо анда барыш керек деп ойлойм да. Университеттин жетекчилиги бул жаатта ата энелерге дагы бир ирет түшүндүрүү иштерин жасай турганын айтышты. Студенттердин ата энелери болсо азырынча айткандарынан кайтпай турушат. Талаптар аткарылбаса өкмөт үйүнүн алдына барып нааразычылык акциясына чыгарында билдиришти. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош.